Келиңдер, мына судан бастырыңдар, мына. Ак жол өмүргө барака берсин. Алып кет. Өмүрүңөр узак болсун. Өмүрүңөр узак болсун. Бүгүн Өзгөн районунда, Жылалды айылында өтө кубанычтуу бир окуя болуп атат. Айт майрамынын урматына биздин айылда Кожон деген бир агабыз болгон. Мына ушул кишинин балдары элге суу чыгарып берип атат. Урматтуу туугандар, бул экинчи жакшылык болуп атат. Дагы бир үй бүлө агасы өткөн жылдыгына кеткен расходдун ордуна элге суу чыгарып берип атат. Урматтуу туугандар, Кыргызстанда суу жок айылдар көп. Биз эми, кудайга шүгүр, токчулук заманда жашап атабыз. Ачкачылыктан эч ким өлүп аткан жок. Мындай жакшы нерселерге буруп, биз ушул муктаждыктарыбызды өзүбүз чечип ала турган болсок, жакшы болот. Үлгү боло турган сонун окуя болуп атат. Мен ушул айылда төрөлгөнүмө, ушул айылда өскөнүмө сыймыктанам.